Эй, бүгүн мынакей жыландынын аттары чыгып атат, өзгөн жыланды. Мына алкынып жулкунган мына ушул атка келдик. Экинчи чыга турганыбыз бурулат экен. Эй, сегин абайлап, абайлап. Биринчи ушул ат чыгат экен. Толкун, бул жана мен тартып жүргөн Шеранын аты экен да. Ютубка тарттым эле го бир. Алганбыз да бар. Аха. Улактарын көрдүңбү? Улагын чаап көрдүм. Ha, Урмат, сал, сал, Урмат. Сал ошол жерден. Сал, сал. Өткөрүп. Чаңда көрүнбөй калды. Урмат ушу атты сатам деп атты азыр. Баргандарын көрсөтөлүчү. Шеран баягы кара атын салып атат. Келди, келди. Торпоктун үстүнө барып калды. Анда биринчи эле бул бизге тааныш болгон жанакы мен YouTube каналыма тарткан Шеранын кара аты дагы ушул жакта экен. Ассаламу алейкум. Мына ат ээси дагы жаныбызга келип калды. Келиңиз, аттардын маалыматын бере берели. Бүгүн 3 ат чыгат экен, а? Ооба, үч ат чыгат. Аха. Биринчи анда ушул атты баштайбызбы? Улакты баштайлы. Аха. Маалымат боюнча. Шеранның караты да. Аха. Улагы бар эле дайын. Алып келип чаптыңарбы? Ооба. Ha, жакшы. Буну мен буга чейин да тарткан элем. Анан улактарын дагы өзүм ошо Сузак жакта көрүп жүрөм. Барган, чыккан, турган жөнүндө дагы айталы. Барганы деле барат. Чыкканы чыгат, жакшы эле. Аха. Өтө сонун. Чабып атасыңарбы? Ооба, күнү кече дагы чаап келгенбиз. Кече дагы чабылды. А, жакшы экен. Кече дагы чаап келгенбиз. Анда бир дагы немесин кайталап коелу, мунун жашы, бою, теги, баасы боюнча. Учасы экен, бою 65 чыкса керек. Аха. Ден соолук баары мыктыбы? Солук, жеген ичкен баары мыкты. Аха. Чабып алса болобу муну дагы? Чаап көрүп алса деле боло берет. А, жакшы экен. Баасы канча? Басы 400 миң. 400 миң кем болобу? Кеми болот. Аха. Мен азыр жакындан дагы тартайын, анан дагы маалыматын айтабыз. Мен жакында улактан көргөн видеолорун тапсам, кошуп коем. Мен дагы көрүп аттым муну. Чуркагандар кандай экен? Жакшы чуркайт. Аха. Барганычы? Барат. А, жакшы. Бардык нерсе палванга багылык да. Аха. Салып алган адам топко барбаган атка деле чабып атышат го. А. Бул эми кудай кааласа жарап жүргөн ат. Шопуру келишкен болсо ишти кылат дең. Шопуру келишсе Аха. жарай берет. Ооба, өткөндө Канжыга да калмак кышында нарак биракта салып атты, көрүп аттым. Анан мындай бою башы чоң, жоон, колбурлуу жакшы ат экен мындай көрүнүшү дагы. Мен азыр тапкан видеолорумду кошуп өтөйүн. Баасын канча дедиңиз? Басы 400. 400 кем болот, э? Кеми болот. Кайсы номурга чалабыз? Барбы, номурду айтып коелу? Аха. Анан жакындан тартайын дагы маалыматын айталы. Болду, ошондой токтой тур. Токтой тура бер. 227 менен +996 227 40 88 40. 40 88 40, а? WhatsApp прямой барбы? Прямой бар. WhatsApp жазып коебуз анда. WhatsApp жазып коебуз. А, бул Өзгөндүн Жыланды деген айылында экен, а? Чаңгет маала. Чаңгет маала деген жерде экен. Чаңгеттиктердин аты экен. Мен жакындан тартайын. Кара баатырды. Баягы куйругун кымтынганы менен бара берет экен топко. Тапкан видеолорум кошуп коем го. Арт жактары. Бойлуу, бийик, жоон ат издегендер мына. Вариант силерге. Бийик экен бою дагы. Оозун мына суулары 3 асы 6 жаш. 6 жаш, 3 асы. Үстү жагы. Болду, мына жака айдачы арт жагына, анан дагы эки жака кайрып кагып көрсөтүп коесуң. Болду, жарайт, ушул жерден кайрып кагып көрсөтүп коесуң эми. Оңго солго буруп көрсөтүп коятың, э. Шеран караны. Болду, жарайт, жарайт, жарайт. Болду, жарайт. Ушул ат, туугандар, бүгүн биринчи чыга турган ат. Мындан кийин дагы бир үч ат чыгат. И эки ат чыгат. Анын маалыматын баштайбыз азыр. Экинчи чыга турганыбыз бурулат экен. Аке, келиңиз, бул атыңыз тууралуу маалыматты бере берели. Бул ат эки асы. 5 жаш. 5 жаш. Аха. Базар коргондон келген. Базар коргон. Өнөрү, улагы кандай? Улагы, өнөрү баары жакшы, гарантиясы менен баардык аттар. КамАЗга Эркин Карамар. Омин. Эркин аке, келиң. Азыркы атты таштап алган кайрадан элдин эрке баласы Эркин палбан дейт. Келиң, ака, атты. Элдияр Кызыл Сеңир, а? Элдияр Кызыл Сеңирдин аты токулуп атка таштады. Эркин палбан Караман. Үчөө тең. Үчөө тең гарантия. Чаап көрүп алса болот. Чаап көрүп алса болот. Муну дагы. Буну деле. Аха. Жашы 2 асы 5 жаш болду, а? А. Бою канча чыгат? Ой, 55 калса керек. Барган, чыккан, тургандарын ооз эки өзүңүз да бир айтсаңыз. Барган ушу тизгин менен барат, кудайга шүгүр. Чабылып жүргөн атпы? Чабылып атат, азыр деле чабылып атат. Буга чейин дагы чабылып жүргөн бекен? Чабылып жүргөн, а. Очколору бар бекен? Бар. Аха. Эмнелерге таштаган? Жасалып ат таштаган экен ошол жакта жүргөндө. Базар коргондобу? Артур деген Чаңгеттеги баланын улагында байышка ушу менен пас берди. Мунаш деген укабыз бар эле. Мунаш байышка ушу менен көтөрүп берди. А. Артурдун улагында. Артурдун улагы чоң болду бирок. Ошол жыйынга жараса, демек, жакшы экен да. Жарайт, кудай кааласа. Буту кол тазабы, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу баары отличный. Жакшы. Баасын канча дейсиз? Баасын 320 000 деп атам. 320. Кеми болот, чаап көрүп алсын, а? Ооба, чаап көрүп алсын. Бери кайрычынын мен жакындан дагы тартайын, анан дагы маалыматын айтабыз. Экинчи атыбыз ушул. Орто баадагы улактын атын улак үстүндө алам дегендер мына Чаңгет мааледеги аттарга чалгыла. Жакшы экен. Мына маңдайы цвет өзгөчө экен да. Токтой тур, ушундай. Токто, токто. Мына жерлери өңгүл дөңгүл болуп, жакшы эме болбой атат. Кабагы, төшү, туяктары, арт жактары, ичкери жактары. Мынаны карачы, кудан кудурет. Мындай кылып кол менен эле краскалагандай го, а? Каралары. Азуусу. Азуусу оозуна чытабы? Мынакей. Кане. Мынакей. Көбүктө кол көрүнбөй атат. 2 асы 5 жаш экен да. Мына тумшук башы. Жакшы экен, иним, могул жакайдан арт жактарынан буруп, кичине кагып көрсөтүп койсун аттарың, а? Ушундай түз, түз айда, түз арт жактарын көрөлү. Анан кичине буруп, кайрып, кагып көрсөтүп койсоң болот. Болду, кайта бер. Чаап көрүп алат экенсиңер, туугандар. Улак сезон. Болду, оң жагыңа бир. Чаап көрүп аласыңар, улак сезон. Улак күндө болуп атат. Болду, кайта бер. Тобун жакшы айтып атат бирок. Болду, жарайт. Бери карап келе бер, болду. Мына төшүн дагы көрсөтүп коеюн. Түз келе айткан. Болду, болду, жарайт. Мына башын алгандары. Ошо бойдон барып ол какпадың да, ат салып. Көрөт элек эмес. Болду, кайта бер. Мына алкынып жулкунган мына ушул атка келди кезек. Келиңиз, ака, бул атыңыздын маалыматын бере берели. Бул дагы 3 асы. 3 асы 6 жаш. Улагы гарантия. Гарантия, чаап көрүп алсын, а? Чаап көрүп, салып көрүп ала берсин. Чабылып атабы ушул күндөрү? Ооба, күнү кече чаап келгенбиз. Кече дагы чабылды. Барган, чыккан, турганы кандай? Баары жайында. Жайындабы? Жашын 3 асы 6 жаш дедик. Бою канча чыгат? Бою 60. 1,60. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу, жебичи, буту, колу баары Тазабы? зор бойду. Баасын канча дейсиз? 450 000. 450 000. Кеми болот, а? Кеми болот. Туугандар, үч атты тең салып көрүп алгыла экен, мына угуп атасыздар. Просто акам үйгө пул төлөш керек эле. Үй алып алды эле. Дома жалла. Азыр сүйлөшүп атты го. Үйгө акча төгөбүз деп. Ошо үйгө акча төгөбүз деп үч ат чыгып атат экен бүгүн, туугандар. Болбосо чабайлы деп алдык эле өзүбүз. Жакшылык экен, үчөө тең. Азыр мен жакындан тартайын. Баасын уктуңуздар. 400 канча дедиңиз? 450. 450. Бери кайрычы, жакыныраактан тарталы. Анан дагы маалыматын кошумчалап айталы. Болду, ушундай токтотуп турар. Куданын кудурети менен жамгыр дагы жаап атат. Эми улактар кызыйт. Мына ушул чаңыбаган улакта чаба бересиңер. Мына маңдайы. Мына төшү, туяктары. Үч ат сатылса, домго акча төгөм дейт. Арт жактары. Жана кыргыздын банкы өзү ушундай малжандык го. Керек малда сатып иштетесиң. Жакшылыкка жараткан жакшы да мына азуулары. Көзү кантет эмне? Мына жака айдачы, иним, арт жагын тарталы. Түз айда. Түз айда биринчи. Болду, ошол жерден кайтып кагып көрсөтөсүң, а, буруп. Ар жака, биз жака эмес, ар жака. Ар жака, э? Башын алгандарына кыймыл аракетин байкап атасыздарбы? Фигураны өзгөн жыландайлы чаңгетмеле чаңгеттик жигиттердин аты экен. Болду, жарайт, иним, болду, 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 жарайт. Мына бала чаап жүргөндөй мени бир аз койчу. Болду.